Азыр күчөтүлгөн режимде иштеп жатабыз. Коронавируска каршы даяр деп айта алсам болот. Сырттан келип аткан, Тажикстан жактан кирип келип аткан кооптуу жарандар температурасы менен тепловизордун жардамында текшеребиз. Ошол аныкталган болсо алып кирип, повторный биздин градусник жардамында текшерип алабыз дагы. Ошонун негизинде керектүү журналдарыбызды каттап, эгер де подозреваемый болгон кооптуу жарандар болсо, атайын насылкабыз бар. Ушунун негизинде чакырып, скорый чакырып, больницага керектүү штабка жеткиребиз. Жалпы болуп күнүнө ушул 5 экипаждан биздин Тажик жана Өзбек республикаларынан кирет основной адамдар. 3000'den 4000'ге чейин адамдар, жакын адам кирип атат. Азыр ушул 24 январдан бери ушул күнгө чейин 174 000'ден ашуун адам текшерүүдөн өткөзүлдү. Бирок биздин азыркы областта абал туруктуу. Эч кандай коронавирус оорусуна же бир температурага байланыштуу 14 күнгө карантинге алынган учурлар катталды. Бир гана учур жана Кызыл Кыя шаарына немеден келген, Ош аэропортунан өткөн 5 жаран келген, аларды да биз көзөмөлгө алдык. Ошол экинчи категорияда тургандыгы үчүн 14 күнгө үйлөрүндө көзөмөлгө алып туруп, анан анализдерин алып жөнөттүк. Анализдер алардыкы бүгүнкү күндө таза чыкты. Бул жактан Тажик Республикасынан бир 10 жакын адам температура иши болуп келген, бирок алар өз убагында эле ушул жерден текшерилип, кайра өздөрүнүн макулдугу менен эле кайра өздүн республикасына кетишкен. Ушул жерде өткөрмө пунктта катталып кала турган болсо эс эле ушул жердин температурасы, бул жерде изоляторлор өздөрүндө уюштурулган. Ошол изоляторго 3 саатка жаткызып көзөмөлгө алганда 3 сааттын ичинде биз скорыйды чакыртып, жакынкы биз уюштурулган жанагы изоляторго ошол жака алып кетишет.